Баардыгыңыздарга салам. Мен ЖРТда 202 балл алдым. Атым Гүлзана. Өзүм Каракол шаарынын № 15 жалпы билим берүү мектебин аяктагам. Ал эми ЖРТга болсо 10-классты бүткөндө жайкы каникулдан баштап даярданып баштадым. Эталон курсу жөнүндө мен Новодо окуп жүргөндө ошол жердеги группалаштарыман уккам. Эталон курсу мага эмнеси менен пайдалуу болду? Мен мектепте жакшы окугандыктан, менде теория жакшы болчу. Ал эми эталонго келгенде дал ошол практикалык жактан көбүрөөк басым жасап, баллымды дагы жогорулаттым. Эталон курсу мага ушул практика жагынан абдан жардам берди. Бул жерде мурунку жылкы ЖРТдагы суроолор менен абдан көп иштедик. Башында келгенде менин баллым 150нүн тегереги болуп атса, эталон курсун аяктагандан кийин 190 жана 200дүн ортосу болду. Агайлардын бизге берген сабагы бизге теория жактан эле эмес, практика көбүрөөк болуп, абдан кызыктуу өтүп жатты сабактар. Азыркы учурда Кыргыз Түрк Манас университетинин даярдоо курсунда окуп жатам. Өзүм каалаган окуу жайга тапшырдым. Бул менин кыялым болчу жана ал кыялды орундаттым. Эталон.